Туугандар, өспүрүмдүн күчтүүсү чыкты. Бери кайтарың, ылдыйга чуркап өтүңчү. Өспүрүмдүн күчтүүсү, полторашка, туугандар, 1,5 жаш экен. Азыр сиздерге маалыматын алып да жеткирип берем. Бул жака бастырыңыз. Ушул жерге бастырып койгончо секинен маалыматын алып, маек курайлы. Мидир байкем, бунун жашын айтсаңыз, жашынан баштап кандай болгон тай? 1,5 жаш. 1,5 жашта өспүрүм, а? Ооба, жазга 2 жаш болот. Кудай кааласа, көк чыкканга 2 жаш болот экен. Мына, туугандар, куттарына көрсөтүп коеюн. Путтарында дефект жокпу? Жок, таптаза. Куттары таза, а? Кашка убактарында нарда бир чуркап, бир көрсөтүп коеюнчу. Бир артынан дагы жамбас сөөктөр кандай, бир көрүп коелу. Куйругун ачып алып, негизи чуркайт экен. Ылдый чуркап өтүп коеюнчу, ылдый түз эле. Чу, жаныбар. Мына, туугандар, өзү алыстан дагы көрсөтүп коелу. 1,5 жаш, а? Ооба. Породасы кандай болуп калат бунун? Порода таза буден. Буденский порода. Бул будендор Россиядан келчү беле? Россиядан келген. Россиядан. Сизге келгенине көп болдубу? Бир жылдан бери. Бир жыл. Туулгандан кийин эле келип алып түшкөн экенсиз да, буну. Бул жагыраак жетелеп коюңуз бир аз. Ошол жерге жаныбар өспүрүмдүн турганын көрүңүздөрчү. Бугатти. Кличка эмне дейсиз? Бугатти деген кличка. Бугаттри? Бугатти, Бугатти. Бугатти? Менин тилим анча келе бербейт экен да. Баягы Бугатти деген. сурап калса, өзүңүз айтышыңыз керек экен да. Ооба. Кличкасы эмне десе, Бугатти дейт. Туугандар, мына Бугатти деген өспүрүм экен. Азыр каарда кичине шамал болуп, жакшы көрүнбөй жатат. Эми болушунча сиздерге ачык кылып көрсөтүп атабыз. Өспүрүмдүн бою канча, бунун бою? Бой 1,58, таза. 1,58ге өлчөп ала берет, а? Ооба. Уровеньге. Дагы бир эки жетелеп койбойсузбу өйдөгө? Ушунча болуп калды, бир өспүрүмдү ачылып көрсөтөлү. Ха, жаныбар. Мына, туугандар. Бугатти деген кличкасы экен. Ылдыйга жетелеңчи кана. Ха, жаныбар. Мына өспүрүмдү көрүңүздөр, сындаңыздар, комментарий ачык болот, туугандар. Мунун баасын эмне дейсиз? Баасын айтасызбы? Баасы таза 200 миң. 200 000 сом таза. Таза. Сүйлөшүш жолдору барбы? Жолколуна карап беребиз. Опа, жаныбар, өспүрүм мына. 200 000 сомго коюлду, туугандар. Доллар менен да экранга жазам. Адреси Бишкекте Степной деген айылда, туугандар. Ушул жерден жакшы өспүрүмдөр чыгартат эми бул байкебиз дагы. Комментарий ачык. Эми эл менен биз дейт, эл сынчы, баалаңыздар. Да бир чуркап өтүп койбойсузбу, жаныбар? Бугаттини бир чуркаган. Бир көрүп коелу мына. А, жаныбар. Калган эми мен сурабай калган маалыматтар болсо, ээсине чалып байланышыңыздар, класс басып бөлүшүп коюңуздар, туугандар.